Геологияны жерде аныктабай берген лицензиясынан улам көмүр казган жумушчулардын өмүрү коркунучта болуп жатат. Сүлүктүү шаарында 30-40 жыл мурун көмүргени казылган кооптуу жерлерге Өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитети кайрадан кара алтын казып алууга лицензияны туура эмес берүүдөн улам кырсыктардын көбөйүшүн алып келүүдө. Анын кесепетинен көп жыл бою иштетилбеген жайларда уулуу газдар чыгып, жумушчуларга коркунуч жаратууда. Буга чейин кайталанып казылып алынган жайлардан газ чыгып, көмүр казган жарандар жабыркап көз жумган фактылар катталган. МАМ Экотех инспекциясынын инспекторлорунун айтымында, мурда иштетилген жерлерди кайрадан казууга таптакыр мүмкүн эмес. Акыркы статистика боюнча Сүлүктүү шаарынан кен казып алуу 6% түзсө, шахталарда адам өмүрүн алган фактылар 67% түзгөн. Мындан улам адам өмүрүнө болгон коркунуч жогору экени белгиленет. Мына өзүңүздөр азыр көрүп болуп турган шахта Адинур деп аталат. Бул дагы ушул мурда иштетилген шахталардын ордуна берилген жер деп эсептелинет. Азыр мисалы астына түшкөндө өзүңүздөр көрөсүздөр. Булардын көрсөткүчтөрү деле болгону 15 адам иштейт. Азыр биз күбө болдук. Жердин астында 6 адам иштеп атыптыр. 6 адам 12 саатта бир күндө 7 тоннага жакын көмүр казылат экен. Бул деген өтө төмөн көрсөткүч да. Анан бул дагы болгондо дагы издеп отуруп ушул баягы молоток менен ошо эски кустардык метод менен казылган көмүрлөр болуп атат да. Анан эми биз канчалык жумушчу орун түзбөйлү, бирок коопсуз болуш керек да. Коопсуздук биздин эми үчүн эң биринчи орунда туруш керек. Сүлүктүү шаарынын мэринин айтымында мындай кооптуу жайлар өтө көп. Мамлекеттик геология жергиликтүү бийлик жана тийиштүү органдар менен макулдашпай уруксат берип коюп жатат. Алардын айтымында турак жайларга өтө жакын жерлерде көмүр казылып алынууда. Мындай көрүнүштөн улам жер чөгүп, тургундарга кошумча коркунуч жаралууда. Жыл башынан бери Сүлүктүү шаары боюнча лицензиянын туура эмес берилип кеткен себебинен улам 9 адамдын өмүрү кыйылган. Кошумчалардын жашаган жерлерге жолдун астына здание сооружениелердин астына дагы лицензия берген убактар бар. Мына мен 5-6 лицензияны мен айтып кетишим мүмкүн. Кубал группа деген бар, Ынтымак деген осолор бар, Жеңишбек деген, Байту Бактыөлөт деген. Өрдөз требонус бар. Жалпы мынау санитарный нормасы бар. Здание сооружениеден 300 метр нарак болуш керек. Жолдун астына подработка кылганга болбойт. Зданиянын астына көмүрдү алганга болбойт. Отуруп кетет. Ошолорду дагы сактабайт, алар координатты апарат берет, бизге келип алып лицензияны алып келдик, жерди бер деп бизге зорлук кылат. Же ошол берген жерди хотя бы аныктап алып, же местный властьтан сурап, же болбосо аныктап алып өздөрү. Ошол жерде болобу болбойбу, ошол жерде жол барбы, же үй барбы, неме бар деп туруп аныктап турганан кийин бериш керек. Адистердин айтымында эгерде бул көрүнүштү Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитети жергиликтүү бийлик менен биргеликте кеңешип колго албаса, адам өмүрү кыйылуу коркунучу дагы да болсо күчүндө калат. Андыктан учурда МАМ Экотех инспекциясынын инспекторлору менен Сүлүктүү шаарынын мэри биргелешип, геологияга кат даярдап сунуш берүүнү колго алды. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.